Акча. Бул жөнүндө көп нерсени айтсак болот. Бирок мен кыска так кылып бир ойду айтайын. Акча кандайдыр бир эркиндик тартуулап, каалоолорду орундатууга мүмкүнчүлүк берип, кубандырса дагы, акча көп учурда жаман нерсе катары да айтылып жүрөт. Элчи Павел айткан бүт жамандыктын тамыры акча жандуулук деген сөз да эсибизде. Эл арасынан да байларга, колунда бар адамдарга карата жакшы эмес ойлорду угууга болот. Бирок келиңиз, алгач элчи Павел айткан сөздү тагыраак түшүнүп алабыз. Ал бүт жамандыктын тамыры акча деп айткан жок. Ал бүт жамандыктын тамыры акча жандуулук. Башкача айтканда, акчага болгон сүйүү деп жатат. Бай адам деле, кедей адам деле акча жандуу болушу мүмкүн. Биздин адамдык табиятыбызга алтын, күмүштүн бул дүйнөдөгү таасири чоң экени айкын. Ошондуктан ал бизге абдан жагат. Ушундан улам көп адамдар ушул торго кабылып калышат. Элчи Павел андан ары акчаны сүйүп, торго кабылган, ишенимден четтеп кеткен, өздөрүн өздөрү азапка салган адамдар жөнүндө айтат. Кудайга ишенген адамдар акча жандуулуктан улам ушундай нерселерге дуушар болушкан экен. Материалдык байлыкка болгон туура эмес мамиле акчанын кудай турушу керек болгон маанилүү орунда туруп калуусуна алып келет. Мына ушул нерсе эң эле коркунучтуу. Бай адамдарга эскерт. Алар өздөрү жөнүндө жогору ойлошпосун жана өздөрүнүн ишенүүгө болбой турган байлыгына таянышпасын. Эскерсинче, биздин жыргалчылыгыбыз үчүн бардыгын мол берүүчү тирүү Кудайга таянышсын. Алар жакшылык кылышсын, жакшы иштерге байышсын, берешем болуп, башкалар менен бөлүшө билишсин деп айткан элчи Павел. Акча эркиндикти, коопсуздукту, бакытты, кыялдардын орундалуусун убада кылып жаткандай туюлат. Бирок мунун баарын Кудай гана берет. Бул чындыкты эч качан унутпаңыз. Акча каражатын акылмандуулук менен колдонуңуз, бирок сүйүп калбаңыз. Текеберденип кетпеңиз. Акчага эмес, баарын берешендик менен берген Кудайга таяныңыз.